Саламатсыздарбы? Менин атым Сегизбаева Гүлбарчын Рысбековна. Каракол шаарындагы номер 11 мектеп гимназиясында эмгектенемин. Англис тили мугалимимин. Мен чет тилдер факультетине тапшыргандыгыма байланыштуу башында котормочу болоюн деген оюм бар болчу, бирок турмуштун үй бүлөлүк шартыма байланыштуу мугалимдик кесипти аркалап калдым. Бирок ага өкүнбөймүн, анткени иштеп жатып бул кесиптин кызыктуу жана маанилүү экендигине ынандым жана абдан кызыгып кетип, мага абдан жагып калды. Биринчиден бул билим берүү технологияларды колдонуп түзүлгөн долбоорлор абдан маанилүү деп эсептейм. Анткени биринчиден бүт азыркы тармактын баары санариптештирилип атпайбы жана биз технологиялар кылымында жашап жаткандыктан мезгил менен чогуу жүрүшүбүз керек. Жана 2020-жылдан бери онлайн окутууга өтүүгө аргасыз болдук. Ошондуктан бул долбоорлор абдан окутууга чоң жардам берет жана маанилүү деп эсептейм. Биздин жетекчилик ушундай тренинг семинарлар жана ар кайсы конкурстар жөнүндө маалыматтар келсе биз менен бөлүшүп турат. Ошондуктан ушул биздин WhatsApp группабызга ушундай Элимбокс долбооруна мугалимдер тандалып жатат деген маалымат келгендиктен мен анкета толтуруп жана ушинтип кошулуп калдым. Эми меники мурун бир аз бар болчу санариптик тажрыйбам, бирок именно ушул Google Apps'тер менен, то есть Google'дын приложениялары менен жана информацияны кандай туура тандаш керек, кандай сапаттуу сүрөттөрдү жүктөш керек жана ушундай сыяктуу башка маалыматтарды алдым жана өзүмдүн тажрыйбамды өркүндөттүм десем болот. Мен 2018-жылга чейин Ысык-Көл мамлекеттик университетинде эмгектенгенмин. Ошондо 2015-жылы именно электронный обучение боюнча биз тренинг өткөнбүз да. Ошол жерде Google Apps, Google приложениялары менен иштөө жөнүндө жанагы билим берүү платформалар Moodle жана Google Classroom жана башкалар жөнүндө тренинг өтүп, менин бир аз опытым, тажрыйбам бар болчу да. Студенттер менен да бир аз иштешкенмин. Анан жана 2018-жылдан кийин мектепке иштеп баштадым. Анан 2020-жылдын марттан баштап биз дистанттык окууга өтпөдүкпү. Ошондо ошол мен өткөн тренингдеги тажрыйбам абдан мага чоң жардам болду. Жана ошол марттан баштап балким мага бир аз оңоюраак болду, анткени англис тилин билген үчүн биз Америкадагы жана Европадагы алдыңкы онлайн эксперттер ар кайсы ошо мугалимдерге жардам болуш үчүн вебинарларды жана курстарды уюштуруп жатышты. Мен ошого дайыма катышып, өзүмдүн билимимди жогорулатып, тажрыйбамды жогорулатайын деген ниетте ушундай катышып жүрдүм. Жана жөнөкөй эле YouTube'дагы жана пошаговый видеолорду алып, ошолор менен дагы видео сабактарды кандай тартыш керек, жана Zoom менен кандай иштеш керек, жана башка ушундай сыяктуу видеолорду карап жаңыдан үйрөндүм десем болот. Жана ошондой семинарларга катышып жатып мындай көп деле кыйынчылык болгон жок. Бирок бир гана кыйынчылык бул окуучулардын, кээ бир окуучулардын ушул онлайн окутууга кошулбай же жакшы кошула албай калгандыгына байланыштуу болду да. Анткени бардык эле үй бүлөлөрдүн андай шарттары жок, интернет ылдамдыгы начар же телефону начар же ушундай шарттар, ошол эле кыйынчылык тудурбаса так аракет кылып турдук тажрыйбаны өркүндөткөнгө. Биринчи мотивация бул өзүмдүн тажрыйбамды, өзүмдүн билгичтиктеримди өркүндөтүү деп эсептеймин. Заманбап мугалим, чебер мугалим болуш үчүн дайыма изденип иштеп туруш керек. Ошон үчүн ар кандай ушундай онлайн курстарды түзүү же онлайн курстарды окутуу боюнча курстарга катышууга дайыма аракет кыламын жана ушул долбоор мага чоң жардам болду. Анткени өзүмдүн дагы тажрыйбамды өркүндөттүм. Албетте сыймыктанамын, анткени ушул долбоор кыргыз тилинде, именно кыргыз тилинде окутуу жүргүзүлгөн мектептер үчүн абдан чоң долбоор деп эсептейм. Анткени интернетте дээрлик кыргыз тилинде маалыматтар абдан аз, өзгөчө ушул онлайн курстары дээрлик жок десем болот. Жана эгерде биздин долбоорду колдонгон колдонуучулар көп болуп, аларга жардам берсе, албетте сыймыктанамын.
азыркы жаштарды жаңы нерсе менен кызыктыруу жана таң калтыруу абдан оор деп эсептеймин да. Анткени алар даже бизге караганда көбүрөөк технологияларды жакшы билет. Жана бул мурункудай жаштар китепке жана биз көргөндөй фильм же музыкага кызыкпайт. Бирок алар дагы заманбап жана технологиялар менен именно ушундай технологиялар менен окуусу келет жана ушундай именно билим берүү технологияларды колдонуп жаңы долбоорлор түзүлсө аларга кызыктуу деп ойлойм да. Азыр чынында билим берүү технологияларын колдонгон долбоорлор абдан көп, билим берүү платформалары да абдан көп. Негизи эле мугалимдерге маалымат аз болот экен да, анткени алар билбейт кайсыны туура колдонуш керек, кайсылар эффективдүү болот жана башка ушул сыяктуу. Биз деле ар бир мугалим өзүнө жараша ылайыктуу өзүнүн платформаларды колдонуп келген деп ойлойм. Бирок именно ушул биз жасап аткан Ilmbox долбоору биздин Кыргызстандын госстандартына туура келет жана билим берүү жана илим министрлиги тарабынан уюштурулган видео сабактарга негизделген. Ошондуктан бул биздин долбоор мугалимдерге чоң жардам болот деп ойлойм жана ошону тандаганга сунуштаймын. Жана мен айтып кеткендей эле жаштарды кызыктыруу абдан оор дебедимби? Ошондуктан биринчи бул түзгөн онлайн сабактардын тышкы түзүлүшү, то есть структурасы жакшы болуш керек, кызыктуу болуш керек жана мындай оформлениясы жакшы болуш керек да. Анан экинчиси бул мазмундуу болуш керек, маалымат туура болуш керек, кыска жана нуска, интерактивдик көнүгүүлөр болуш керек, көнүгүүлөрдүн түрлөрү ар кандай болуш керек, жана бул сабак онлайн курсту өтүп өзүнө жакшы кандай десем эффективдүү болуш керек да. Кеңешим ошо видеону биринчиден кунт коюп жакшы көрүп чыгып жана бүт маалыматты туура кабыл алып, ал жерде да биз кошконбуз кошумча маалыматтагы Википедия жана башка ресурстардан маалыматты алса болот, ошолорду да кошумча колдонсо болот жана ар бир сабакты калтырбай системалык окуш керек да. Бир сабакты калтырып экинчисине өтүп кетпей жана убагында так аткарып турса бул эффективдүү болот деп ойлойм жана кошумча ресурс катары колдонсо болот да. Даже онлайн окубай калсак бул аткени бул бүт календардык планга туура келет да, кошумча маалымат катары колдонсо болот. Биз 3 айдан бери чогуу иштеп жатабыз. Кесиптештерим менен алардын жасаган курстарын ачып карап көрдүм жана биз отчет берип атканда дагы көрүп жаттым. Ошондуктан мен алардын жасаган иштерин мазмуну абдан жакшы, жогорку сапатта жасалган. Бул андан дагы башка бул мугалимдердин көп стажы бар, тажрыйбалуу мугалимдер экен жана мен жасап жаткан материалдарын карап, курсун карап мен айтат элем жогорку профессионалдуу тажрыйбалуу мугалимдер. Мурунку жогоруда айткандай эле 2020-жылдан бери биз онлайн окутуп калбадык. Ошондо бул долбоор кыргыз тилинде сабак өтүлгөн класстар үчүн абдан чоң жардам. Анткени бул долбоордо материал даяр уже. Анан жана мугалимдер мындай өзүнүн жумушунда деле онлайн окутуу болбосо дагы кошумча маалымат катары үй тапшырмалар текшерүү боюнча же кошумча маалымат алуу үчүн колдонсо болот. Анткени биякта материалдар уже даяр. Кандай интерактивдүү көнүгүүлөр бар, абдан чоң жардам болот. Биринчиден бул Ilmbox долбоору жөнүндө маалыматты таратуу керек. Элдин арасында толук маалымат жетсе, окуучуларга жана ата-энелерге маалымат жетсе, бул колдонуучулар көп болот деп ойлоймун. Орус тилинде мисалы көп курстар, ар кандай курстар бар, бирок кыргыз тилинде такыр жок. Бул кандай десем пионер долбоор деп эсептеймин Кыргызстанда. Ошондуктан мен чоң кеңешим ушул долбоорду биринчиден жайылтканга биз жардам беришибиз керек жана жайылткандан кийин колдонуучулар, ата-энелер билсе, окуучулар билсе, колдонуучулар көп болуп, долбоордун келечеги чоң болот деген ишеничтемин. Бул долбоордун келечеги чоң деп ойлоймун. Азыр бул кыргыз тилинде гана түзүлүп жатса, кийин балким мектептик программа менен гана чектелип калбастан башка кызыктуу материал, кызыктуу курстарды түзүп, профессионал мугалимдерди иштешкенге, кызматташканга чакырса, жанагы эл аралык жакшы белгилүү курстар бар эмеспи? Курсера жана Хан Академи сыяктуу. Мен ойлоймун, эл аралык деңгээлге чыкса болот. Жок дегенде биздин Борбордук Азия же СНГ мамлекеттерине таралтса болот деп эсептеймин. Мен
бул долбоордо иштешкениме абдан сыймыктанамын. Жана бизде ушундай активный, инициативный жаштар бар экендигине абдан кубанычтамын. Жана ушундай долбоорлор, ушул Илимбокс долбоорунун иши алдыга жыла берсин, ийгилик каалаймын. Үчүн ушу маалымат туура жеткирилип, колдонуучулар көп болушун каалайм.